Жалпыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу биздин Аалам Кабар YouTube баракчабыздын көрүүчүлөрү, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге Ноокат шаарынан жагымдуу ысык салам айтабыз. Бүгүн 2023-жылдын 7-июль күнү болуп калды, аптанын жума күнү. Бүгүнкү ыйык жума баарыңыздарга маарек болсун. Адаттагыдай сиздерге Ноокат шаарындагы валюта курстарды тааныштырабыз. Андыктан биздин мына ушул чыгарылышыбызга бир лайк менен кирип келип, биздин каналга катталып коюңуздар. Сөзсүз түрдө, буюрса, сиздерге жаңылыктын ысык ысык жерлеринен жеткирип, билип берип турабыз. Эми болсо мен сиздерге мына жердеги банк компаньондогу курс бааларын көрсөтөйүн. Сатып алуу: доллар 87,60, евро 95,30, рубль болсо 0,943. 1000 рублиңиздер 943 сом болуп турган кези. Азия банктагы курстар: доллар 87,70, евро 95,50, рубль болсо бул жакта 0,945. Эми бияка жылабыз дагы, сиздерге Дос Кредо банкты көрсөтөйүн. Дос Кредо банк: доллар 87,70, евро 95,50, рубль болсо 0,94. Акча алмаштыруучу жер, обменниктер кандай койду курстарды? Доллар 87,70, рубль болсо 0,945, казак тенге 17 тыйын, узбек сум 0,75 тыйын болуп турат. Урматтуу туугандар, анан дагы жогоруда айткандай, биздин каналды бүт группаларга бөлүшүп, эң башкысы биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Коммерциялык Кыргызстан банк: доллар 87,70, евро 95,20, рубль болсо 0,945. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы жума күнүндөгү валюта курс баалары мына ушундай болду.